Ассалому алейкум, Ютуб көрүүчүлөр, ат сүйүүчүлөр! Мына бүгүн бир өзгөчө жерде кашкатай сатууга чыкты, бөлөкчө баштары менен. Мынакей, биринчи очередь эле, туугандар, башын көрсөткүм келип атат. Мына, туугандар, кашказы, мынакей, пешенелери өзгөчө дөңгөлгөн. Мына, өйдө баш эт, жеңил деген жаныбар. Чурказын койсун экен. Быйылкы кулун, туугандар, кара байыр. Ушундай туп туруң, төштөрүн көрсөтүп кой. Мына, омуроолор, туугандар, буту колдору таза, ден соолугу жайында. Айлантыңчы, арка жактарын көрсөтүп кой. Эй, атаң, өтө куш нерсе экен да, туугандар. Арка жактар, чапкаяктары вообще мощный жаныбар. Кичине айланып жете элеңчи. Бул өзүбүздүн эле местный кара байырлар, туугандар. Необычный баштары, как баш экен, башы да чоң экен эле. Баштарын да өйдө алып жүргөн. Мынакей, туугандар, тайда азыр арыгыраак экен бир аз. Мынакей, өтө толо элек, зардазы да бөлөк экен, курчтугу курч экен, туугандар. Бунун баасын айтабыз, туугандар, бар жогун. Тай ушул, туугандар. Мына, тайдын дареги Аксы району, Кербен шаары. Мына, өзгөчө толук көрүнүшүн көрсөңөр. Баасын 50 000гө коюлду, бир аз кемин кылып берет албетте. Мынакей, тайдын туруштар, формасы. Кичине жетелеп коюңчу. Жаныбар жеңилдиктери жеңил, тайда жоргочулук андай мындай нерсе жок. Мына, туугандар, баасы 50 000гө коюлду. Астына номерлерин калтырабыз, жазабыз. Сүйлөшүп, аткыла турган адамдарга мен өзүм сунуш кылат элем. Чындыгында формалары жакшы нерсе экен, жаш нерсе. Ушу менен видеобузду соңуна жыйынтыктайбыз. Мынакей, баштарын көрсөтөйүн.